Авто жолдо кетип баратып, автоунаасынын дөңгөлөгү жарылган, тетиги жулунуп кеткен учурлар Четнура айылына каттаган айдоочулар үчүн көндүм көрүнүш. Автоунаасын жол жээгине токтото коюп, ошол жерден оңдоо иштери созулганда жүргүнчүлөрдүн зарыгып күтүшү күнүгө кайталанып турат. Шапылдатып жазайбыз. Мындай барганда эң кайра үзүлөт, чыгып кетет. Инструмент даяр, баягы. Даяр. Чекесинен толуктап калдык. Ош жерден эле жазайсы, анан айла жок бул шарбай чыккандан же сүйрөт бара албайсың. Нарын шаарынан Четнура айылына чейинки жолдун узундугу болгону 20 чакырым. Бирок жолдун начардыгынан айдоочулар аны 1 саатка жакын убакытта араң басып өтүшөт. Тандабай дашка болобу жолду? Жок, тандабай дагандар эле ушул мына машина. Жылда дейм да мына 1 айда сөзсүз 7-8 миңден ушул машинага салганга туура келип атат да. Мына акыбалын көрүп атасыздар. Дөңгөлөгүнө саласың, ходовойуна сөзсүз да. Дөңгөлөк түтпөйт. Дөңгөлөк түтпөйт. Ходовой 2 айдан кийин мисалы моунуку бири 15 миңден кетет. Айла жок да карачы. Ушул мына. Моо жолду да бир тартып койгулачы мына кетеси моул жолду. Мындай жолдун азабы айылдагы кемпиргезек, аялдарды да азапка салат. Оорун күчөйт буга өтөр. Жолдун тирсени асаны өзү онтоп атканы мен титиреп отуруп баратса буга өтөр. Ооруган жер кош оорубайбы? Бул кошумча оору болот байбы ошо титирөөдөн. Ошон үчүн ушу айылдык депутаттар болобу, жогорку чоңдор болобу, ошолордон биз ушу жолдун көйгөйүн оңдоп беришин биз абдан чоң суранабыз. Бул автоунаа жол Нарын шаарынан башталып Четнура айыл аймагынын Төш Булак айылына чейин барат. Узундугу 38 чакырым. Ортодо 8 айыл бар. Анын 7 чакырымга жакыны асфальттанган. Жергиликтүү депутаттар калган 30га жетпеген чакырым жолду толугу менен оңдоого 55 миң сом сарпталат деп божомолду эсептешкен. Анын аркасынан азыр кайрылбаган жери, какпаган эшиктери калбаптыр. Колумдагы кагаздагы кайрылууларды атасак болот. Мында көп мекемелерге кайрылдык, жетекчилерге кайрылдык. Бул кагаз жүзүндө келип атат. Бирок иштин аткарылышы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жол маселеси бүгүнкү күнгө чейин эч кандай жыйынтыкта болбой атат. Кимдерге кайрылдыңыз? Бир экөө мисал кылып. Мисал кылсак, жол транспорт министрине кайрылдык, премьер-министрге кайрылдык. Бул жерден дагы жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Артисбековичке кайрылдык. Кайрылуулары турат. Тастык. Жооп бергенде бул жерде ошо жолдун ремонтто суммалары эле өзгөрүлүп атат, бирок иш жүзүндө эч кандай баштоолор болбой атат да. Бул жолду Нарын райондук номер 8 жол тейлөө мекемеси тейлейт. Айына бир жолу түрүп турат. Бирок союз тараганы жолго бир тоголок шагыл төгүлбөгөндүктөн улам жукарган деп үстүндө. Колдон келсе ошонун баарын асфальтташ керек да. Анан айтып атпаймынбы ошо жылына бизге ошентип 4-5 километр баягы асфальт төшөө жумуштары, анан 4-5 километрде ошо шагыл төшөө жумуштары кирет. Мына быйылкы жылга бизге планга ошо 4-7 километр асфальт кирген. Бүгүнкү күндө ошол эле Госдорога Четнура жолунун 32 километринде ири суу айылынын ичи жасалып бүткөн. Нарын районунда айыл аралык 405 чакырым автоунаа жолу бар. Анын 70% түзгөн шагыл жолдордон дээрлик бардыгы эл арасында лакап сөзгө айланган шыйпыр жол атылып келатат. Кадыров Азаттык, Нарын облусу.